Москвада бир туугандар. Бул видео кайрылууну мен тартып жаткан себеби, Москвада азыр бул учурда аябай кыйналып жаткандар көп. Биз өзүбүздүн колубуздан келгендей жардамыбызды кылдык, хостел снимать этип, көчөдө калгандарды киргиздик, тамак ашын алып берип жатабыз. Дагы муктаждар көп. Кимде ким жардам берет элем, мен кыргыз элим үчүн деп, ыйык Рамазандын урматына садака кылат элем дегендер болсо, бул видеонун алдына биз өзүбүздүн номерибизди жана Инстаграм баракчабызды калтырып кетебиз. Жигиттер чогулуп, группа ачып, ошол жакта жардам берип жатабыз. Кимде ким каалоочулар болсо, биз менен байланышып, Рамазан айында сооп ишти кылып алайлы жана кыргыз элибизге жардам берип калайлы. Келгиле, туугандар, ким биз менен байланышкысы келсе, ушул номерлер менен байланышыңыздар. Саламатсыздарбы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? О, орозо кабыл болсун! Биз дагы орозо кармап жатабыз жана эчтеке унутпайбыз. Америкада кыргыз болуп туруш үчүн орозо кармайбыз. So кандайсыздар, иштериңиздер кандай, жакшыбы? Жакшы болорунду үмүт кылабыз. А пока. Пока.